Bizde nalog na ne rezidenti dep koyot. Кыргызстанда ким иштесе, ким киреше алса, дивиденд алса, чет мамлекеттен келген компаниялар же чет мамлекеттин жараны Кыргызстандан ошо кирешени алып чыгып баратканда 10% төлөйт. Налог на нерезидент. Муну дагы ушу жанагы налоговый инспектор мурун 17-18 жылда текшерип атканда эле байкаптыр. Биз сиздерге айттык 2 миллиард 600 миллион доллардан аштык таза киреше кириптир Центра компаниясына. Ошонун 80% биздин кумтор кени берип турган. Бүгүн дагы берип атат. Бирок ошо эки Кыргыз Gold Company тиги дивидендтерди Центрага жиберип атканда салык төлөбөйт да. Внутривидевые сделки, третьи лица деп соглашениянын ичинен жазып койгон экен. Ошонун негизинде биз төлөбөйбүз дейт. Анан биздикилер макул дей берген экен. А Канададан жанагы Центра компаниясы, Канаданын компаниясы, Кыргызстандын Кыргыз Алтын компаниясы өзүнүн кожоюнуна 26% бар эле да. Мурун 32% бар болчу. Ошого дивиденд төлөгөндө 84 миллион доллар дивиденд төлөгөндө 5% кармап калыптыр да. Анан биздин салык инспектору айтат да, бу кандай силер? Кыргызстандын Кыргыз Gold компаниясы силерге Канадага дивиденд төлөсө биз кармабайбыз. А силер Канаданын салы эмеси компаниясы Кыргызстандын компаниясына өзүнүн кожоюнуна дивиденд берсе, аналогичный зеркальный случай да. Силер кармайсыңар да, биз эмнеге кармабайбыз деп, анан 10% ошого салыкты туура деп акт жазып берет да. Мына ошо эркин негизинде биз 1 миллиард 328 миллион доллар дивидендти Кыргыз тараптан Тантарага, Торонтого төлөгөн экен, ошого 10% салыгыбызды салдык. 138 миллион долларга. Анан ошого пенянын штрафтарды коюп туруп, баарын чогултканда 1 миллиард 166 миллион доллар. Бул дагы алардын азыркы күнү иштеп аткан соглашениясында. Биз баарына даярдандык. Салык инспекциясынын актысы бүттү. 17-чи майда ушу баягы текшерүүлөрдүн баары 2-3 айга созулду. Жана сот бизди киргизбей чыгарбай атып. Анан актты биз Кыргыз Gold компанияга бердик. Берейли десек, алардын кожоюнунан бирөө жок. Бирок ошол жактагы финансыга жооп бере турган кишилер келди. Азыр Кыргыз Пунктор Gold компанияга ошо вручение кетти. Эгерде макул болсоңор төлөп бергиле. 1 миллиард 166'ны макул болбосоңор, анда биздин сотторго кайрылгыла деп. Азыр убактысы бар, апелляцияга кайрыла турган. Биз ошону карап атабыз. Бирок дагы бир жолу айтып коеюн. Жанагы экология боюнча штраф бул талашсыз. Биздин биринчи деңгээлдеги сотубуз чыгарып берди. Азыр 30 күндүн ичинде алар күчүнө кириш керек, же болбосо Кумтор Gold компания апелляция берсе, анда экинчи инстанция иштейт. Экинчи инстанциядан да буюрса биз жеңебиз деп аргументтин баарын даярдап атабыз. Бул жерге бир нерсени тактап коюшум керек, муну биздин жарандар берди. Кыргыз өкмөтү берген жок, госкомиссия берген жок. Биздин жарандар, биздин экология бузулуп атат. 2017 жылкы өкмөттүн Центрага мындан ары адвокат болобуз. Кыргызстандан физикалык, юридикалык кишилердин баары силерге арыз бербейт деген пунктусу туура эмес деп ошону жокко чыгарып, андан кийин анан биздин жарандар ошо эркинтип сотко кайрылгандан жанагы 3 миллиард 86 миллион доллар биздин талабыбызды макул деп колдоп берди да. Мына ушунун алкагында биринчи этапта биз айтып атабыз, жанагы биз далилдей турган ущербтин баарын мындан ары дагы далилдей беребиз. Чет элдик эл аралык уюмдун баарын чакырабыз. Мына ошонун деңгээлинде кетебиз. Бүгүнкү күнү ошондо биздики 4 миллиард 200 миллион доллардан ашты. Биздин аларга берген претензияларыбыз. Мына ошонун негизинде биз Кыргызстандын сотторуна дагы, эл аралык сотторго дагы биз өзүбүз даярбыз. Бүгүнкү күнү мына сиздерге айткан 1500-1600 ашык барактарыбыздын баары даяр. Азыр эми англисчеге которуп атабыз. Англисче бүткөндөн кийин англисче вариантында сиздерге беребиз. Кыргызча да которуп атабыз. Мына ушунун баары даяр, урматтуу коллегалар. Бизде канча флешка болсо ошонун баарын сиздерге таратабыз. Бул жерде бүт электронный форматта алып алыңыздар дагы, бүт анализ деп чыгыңыз.